Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Жата бериң, жата бериң, козголбой жата бериңиз. Жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы, эже? Сызбы? Кыйналбай отурасызбы? Ден соолугуңуз бир кыйла жакшыбы? Мынакей, эже, кудай кааласа, биздин буга чейинки видео кайрылуубуздун негизинде биздин мекендештерибизден, кайрымдуу, берешен инсандарыбыздан ушундай аманат нерсе келип түштү биздин колубузга. Биздин Казакстанда иштеген, Казакстандын Алма Ата шаарында иштеген агаларыбыз, досторубуз, эже карындаштарыбыз ушул сиздин ден соолугуңузду ойлоп, сизге бир чоң үмүт кошолу деген жакшы ниеттери менен мага мына аманат нерсени салышты эле. Бул жерде 3000 доллар, эжеке. 3000 долларды ошол Аширали деген бир кыргыздын чыгаан жигити бар экен Алматыда. Ошол досубуз бизге байланышка чыгып, ушул аманатты өз дарегине жеткире аласыңбы, колуңдан келсе, ушул аманатты сага которолу деди. Ошону которду. Кудай кааласа, мына Алла буйруп, ушул аманатты, эжеке, сизге алып келдик. Кудайым ден соолугуңузду берсин, эже. Ушул биздин Казакстандын Алма Ата шаарында иштеп жүргөн мекендештерибизге, баардык ушул эжебиздин ден соолугуна салым кошкон ага, эже карындаштарыбызга баарыңыздарга рахмат. Сиздердин аманатыңыздар, кудай кааласа, мына өз дарегине келип жетти. Мына Чынар эжекеме тапшырып коеюн. Бул жерде, мына, Чынар эже, бул ушул биздин мекендештерибиздин атынан 3000 доллар. Кымбаттуу Казакстанда иштеп жүргөн менин агаларым, туугандар, сиздерге Алла ыраазы болсун. Чындыгында сиздер мага кыйла күч дем бердиңер. Элиме рахмат, кыргыз элиме, баардыгына. Мага кайра жашоо бердиңиздер. Сиздерге чоң рахмат. Ушу оорума себептен сиздерге кайрылганмын. Эл журтума, кыргыз элим бар экен, мага ушунча жардам колун узатышты. Рахмат, иштериңиздерге ийгилик, Алла ыраазы болсун. Мага канча берсеңиз, сиздерге Аллахым миң эселеп берсин. Ден соолукта болгула, рахмат, иштериңиздерге ийгилик. Акча чогулуп калды, мындан дагы кичине акча каражаты жетишпей жатат. Ошо топтолуп калса, буюрса, операция болуп келсем, мен деле балдарым менен жаңы жашоо баштап, балдарым дагы башка элдерге ушинтип кызмат кылса, жардам берсе, мен деле ошентип баарына жардам бергим келет. Эч ким оорубасын, ден соолукта болгула. Урматтуу элим, кудай буюрса, мына бүгүн дагы биз Чынар эжекебизден кабар алганы келдик. Кудай буюрса, акча каражаттар келип атат. Бүгүн дагы бир чоң аманат бар эле, ушул аманатты тапшырдык. Дагы да болсо биздин элибизде берешен инсандар, колу ачык инсандар көп деп ойлойм. Аз гана убакыт калды, эжекебиздин ден соолугу күндөн күнгө оорлошуп атат. Ошондуктан баардык момун мусулман бир туугандарды ушул эжекебиздин, төрт баланын апасынын өмүрүн сактап калууга чакырам. Колуңуздардан канча келсе, ошонун баардыгын салым катары кошуп жиберсеңиздер болот. Кудай буюрса, аз гана убактыбыз калды. Ушул акча каражаты чогулса, төрт баланын апасын өмүрүн сактап калабыз.